Элим, журтум, Текебаевдин орду бул түрмө эмес. Текебаевдин орду чындык. Бул эркекче айтканда, ал президент аткарыш керек. Үч президент текшерди: Атамбаев, Акаев, Бакиев. Таптыбы? Тапкан жок. Значит, бул таза киши, президентке татыктуу киши, туурабы? Керек болсо, Өмүрбек Чекешевичти эл президент кылып шайлап Атамбаевден кийин. Өлө кетсин, керек эмес. Шайлоосуз, шайлоосуз, шайлоосуз. Бул киши, Кыргызстанда мындай таза киши жок. Азыр мына өкмөттө иштеген любой текшерсечи, косягыңар чыгат. А эмнеге Текебаевден таба албай атат? Значит, жок. Значит, бул таза киши. Бул кишини камаган авторитет чоңойтуп атыр бийлик. Азыркы бийлик буну түрмөгө камаган сайын бунун авторитет чоңойгондон чоңойт. Кудай Тааланын кудурети менен чоңоюп атат. Эл журт же туура эмеспи? Урматтуу достор, биз тура беребиз.